Арбаңыз урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз сөз эркиндигин чектөө аракети уланууда. Жогорку кеңеш ЖМК тууралуу мыйзамды талкуулайт деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу журналисттер коомдук бирикмесинин төрагасы Нурдин Дүйшөнбеков мырза. Нурдин мырза, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Нуржи Мырза, мына жалпыга маалымдоо каражаттар тууралуу мыйзам долбоору бул 2022 жылдан бери эле талкууланып жатат. Жаңылбасам буга чейин ушул 5 варианты талкууланды да. Акыйкатчы институту мыйзам долбоорун карап, талдап чыгып, айрым беренелер жанагы эл аралык стандарттарга шайкеш келбейт, мыйзамды өзгөртүү керек деген корутунду чыгарган эле 2 ай мурда. Азыр бир кыска тасманы көрөлүк, андан кийин талкууга өтсөк. Вести ответственность за распространение ложной информации. Это в законе о СМИ? Да. Которая статья? Он сказал, спикер сказал, вести ответственность. Вы знаете, на сегодняшний день наше мнение такое, что, конечно же, каждый человек, с учетом того, что мы имеем на сегодняшний день, у нас есть онлайн-буллинг, у нас есть онлайн-террор. Мы, конечно же, институт Акытачи считает, что какая-то ответственность, возможно, должна быть. Но в каком формате, это другой вопрос. Уголовное или административное? Нет, мы считаем, что уголовное, конечно же, это перебор. Однозначно. Для того, чтобы к уголовной дойти, надо, возможно... Вы знаете, сказать что-то четко я вам не могу, но я думаю, что с учетом того, что мы на сегодняшний день готовы быть мостом между гражданским обществом и исполнительной, и законодательной ветвью власти, мы готовы... Мына 2023 жылдын декабрында министрлер кабинети белгилеп иштеп чыккан кезектеги 6-нчы варианты жогорку кеңешке келип түштү бул мыйзам долбоорунун. Сиз ошо долбоорду карап чыкканга үлгүрдүңүзбү? Эксперттер, журналисттер берген сунуш пикирлер эске алыныптырбы? Башкы кооптоно турчу жагдай кайсы? Мен азыр учурда карап жатам. Бул бүгүн эле чыкты. Мыйзам өзү көлөмдүү, мыйзам долбоору көлөмдүү, бирок мен байкаган нерселер боюнча бул анча деле өзгөргөптүр. Баягы эле жанагы биз туура эмес көрүп аткан нормалар дагы деле ушул жерде калып атат. Укуктук ченемдер. Менче бул мыйзам долбоору кабыл алынса, Кыргызстандын массалык маалымат каражаттарына кыйла бир кыйынчылыктарды жаратат деп деген ойдомун. Эгер эле ушул аябай маанилүү секторду алсыратканга алып келет деген ойдомун. Мына жогорку кеңештин төрагасы Нурлан Шакиев ошо талкууларга катышып, анан бүгүнкү күндө колдонулуп жаткан ЖМК боюнча мыйзам эскирген жана азыркы учурдагы талаптарга жооп бербейт деген эле да, азыр бир кыска тасманы көрсөк, андан суроого өтөйүн. Эл аралык адам укуктары боюнча уюмдардын өкүлдөрү менен ошол демократиялык өлкөлөрдүн биздеги элчилер менен жолукканда мен сурап аттым. Сиздерде ушул жагына кандай? Бизде дейт мыйзамдар абдан катаал дейт. Абдан катаал дейт. Эгерде фейк маалыматтар болсо, бир тараптуу шылдыңдоолор, жекелик асылуу боюнча бун жоопкерчилик абдан катуу дейт. Бизде биз ошону иретке келтирейли, тартипке келтирейли десек, ар дайым коомдо терс пикир менен коштолот. Муну мен мындай ачык эркин эле айтам. Бизде мамлекетте сөзсүз түрдө сөз эркиндиги болуш керек, адам укугу чектелбеш керек, эркин болуш керек. Бирок ошон менен катар жоопкерчилик дагы андан кем эмес болуш керек. Мен ушунун жактоочусумун. Мына бул оюн Нурлан Шакиев 2 ай мурда айткан, анан чынында эле башка өлкөлөрдө абал кандай? Төрөгө айтып жаткандай жоопкерчилик катаалбы? Бир мисалдар барбы? Мисалдар менен айтып бере аласызбы? Албетте, кандай мисалдар бар. Негизи тартип керек, жоопкерчилик керек. Аны эч ким талашкан эч ким жок. Башка маселе бул мыйзам долбоору жазылып атканда негизи эл аралык практика эске алынат да. Анан ушул жанагы бизге жанагы бул эмени бергенде АРВ деген эмеден өткөн анализ регулятивного воздействия. Ошол жерде ошо жазылганда кайсы өлкөлөрдүн мисалдары эске алынды. Башкалар аталган жок. Казакстан менен Орусия көрсөтүлүп атат. Анан бул мыйзам
Aybay eskirdi diyen eng eski ba kana desem bir себептердин бири ушу түрткүлөрдүн бири болду деп айтылып атат. Мен ушул жана атай Казакстан менен Россиянын карап көрдүм. Орусиядагы күчүндө угул массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам 91 жылы кабыл алынды. Демек ал биздин Кыргызстандагы мыйзамдан бир жылга мурдараак кабыл алынды. Эскирээк десек болот да. Eski. Казакстандагысы 99 жылы кабыл алыныптыр. Адагы ушу өткөн кылымда кабыл алынган мыйзам. Мунун жанагы мыйзам долбоор эгерде эскирип аткан болсо, анда эки жолу бар. Же толугу менен алмаштырып чыгыш керек, же болсо бар мыйзамга керектүү мындай заман талап кылып аткан өзгөртүүлөрдү киргизүү. Түп тамырынан өзгөртпөстөн эми массалык маалымат каражаттары мындай негизги мындай миссиясы жана журналисттердин этикасы жана башкалар алар ошол эле бойдон калып атат. Ал түп тамырынан өзгөрүп кеткен жок. Демек ушул өздөрү баягы демилгечилер мисалга алып аткан өлкөлөрдө ушундай экинчи жол менен кетишкен. Бар мыйзамды толуктап керектүү тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизип ошол мыйзамдар менен мисалы Россия 30 жылдан бери ушул бир мыйзам менен иштеп келатат. Анан жана чектөөлөр деп атпайбы? Ошол эле Россияда дагы, Казакстанда дагы милдеттүү түрдө бардык сайттар катталат деген норма жок. Эгер де кайсы бир веб-сайттын ээси ошонун баягы коллективи болобу, ошону биз массалык маалымат каражаттары болобуз, биз журналисттерге тиешелүү укуктарга ээ болобуз десе, алар ошолорго тиешелүү жоопкерчиликти тартабыз, ошонун функциясын аткарабыз десе, анда ал ыктыярдуу түрдө кайрылып туруп катталып алса болот. Биз өзү баарыбыз түшүнүп атабыз. Веб-сайт десе эле анын баары массалык маалымат каражаттары эмес да. Ошол эле ушул мыйзамды карай турган кабыл ала турган же болбосо четке кага турган жогорку кеңеш деген биздин мамлекеттик органдын өзүнүн сайты бар. Эми бул массалык маалымат каражаттары эмес да. Ал болгону ошол органдын ичинде эмне иштер жүрүп атат, кандай маселелер карылып атат, ошону маалымдап турат да. Бул эми массалык маалымат каражаттары деп эсептебейбиз. Башка мисалды алсак, жеке менчик ишканалар, кафелер, сулулук салондорун жана башка бардыгы өзүн баягы рекламалаш үчүн өзүнүн продукциясын элдерге жеткизиш үчүн сайттарын ачып алган. Эми ушулардын баары редактор, баары журналист болуп калбайт да. Биз туура түшүнүшүбүз керек да. Ошон үчүн өздөрү мисал катарында кабыл алып аткан колдонуп аткан Россияда эгер де сайт өзү жанагы массалык маалымат каражат болом десе, өзү ушуну арыз менен кайрылса, анда барып туруп катталат. Ушул жол негизи туура эле деп эсептейбиз да. Болбосо мындай бүт аралашып кетчү дейт да. Айырмачылыгы болот. Ооба, мына ошо жана мыйзам долбоорундагы бул баягы маанилүү жагдайлардын бири болуп атпайбы, ушу интернетке укуктук жөнгө салуу киргизилет дегенчи. Анан ушу жанагы бул боюнча ошо оюн эл аралык ишкердик кеңештин аткаруучу директору дагы Аскар Сыдыков дагы айткан экен, ушу демократиялык өлкөлөрдө жанагы бийлик бутактарын тизгиндеп турган институттар болуш керек, булар ЖМКлар, жарандык кооп депчи. Анан эгер мына ошо жанагы сайттар боюнча бул ишкердик чөйрөгө да мындай терс таасирин тийгизип калат деп атат да. Сиз айтып атпайсызбы, жана ишкерлер өздөрүнүн жана баракчалары бар, веб-сайттары бар, ошолор анда бул мыйзам долбоору кабыл алынып калса анда жабылып калышы ыктымал турбайбы э? Туура же болсо Булар алар деми баягы же алар өздөрүнүн ошо баягы тиешелүү услугаларын же болбосо өндүрүп аткан продуктыларын рекламалай албайт. Эми бардыгы эле
массалык маалымат каражатка, рекламага, жарнамага төлөй турган мүмкүнчүлүгү жок да. Бул өз негизи кымбат нерсе болот. Ошон үчүн мүмкүнчүлүк болушунча өз сайтын ачып, өзгөчө мисалы ресторан, кафелердики ошондой. Анын сайтын ачса, ошол жерде менюсу бар. Мүмкүн жанагы ар кайсы тамактардын баалары, көлөмү жана башкаларын көрсөтүп атат. Бул эки тарапка тең жеңилдик да. Мисалы, керектөөчү дагы ошону тандап туруп, кайсынысына барсам, кайсынын кухнясы жакшы экен деп, ошол жака чейин барбай туруп, онлайн режимде кабыл алат да, керектүү маалыматты таап алат. Аны социалдык түйүндөрдө дагы эметсе болот. Ошондой эле сайт, өзү сайт кандай десем, бир маалыматты мындай кармап турат да, хранилище болупчу. Андан тышкары ал Facebook аркылуу, Instagram аркылуу кетиши мүмкүн. Бирок негизги жанагы эмеси болуп, ар бир мындай кичине мындай ийгиликтүү болуп бараткан бизнес негизи сайт ачканга аракет кылат менин билишимче. Эми ошол жагынан аларды ошол мүмкүнчүлүктөн мындай арылтып ал мүмкүнчүлүктү жапкандан мамлекетке кандай болот, пайда болот, мен шундай жатам. Анан дагы ушул маалымат тараткан ар бир адамга, анын ичинде блогерлерге ЖМК макамы берилет деген пункт бар эле да, анан ар бир блогерди эле жана ЖМКда берүү канчалык туура? Эми блогерлер бул өзүнчө бир кандай десем, баягы бир чети теориялык дагы, мындай практикалык дагы бул маселе да. Чын айтканда айрым блогерлердин жасап аткан мындай иш аракеттери журналистикине окшоп кетет. Ошон үчүн мындай калың журт мындай айырмасын деле мындай билип билбеши мүмкүн да. Албетте бизде баягы иштеп жүргөн адистер үчүн айырмасы мындай даана эле көрүнүп турат, бирок эл түшүнбөшү мүмкүн да. Камераны көтөрсө, бирдекени тартып атса, демек бул журналист деп түшүнөт да. Бул андай эмес. Массалык маалымат каражат менен блогердин айырмасы бар. Бул деген мен бир кесиптешим мындай мисал келтирди. Мен ошо туура көрөм. Бул жана табыптар барго, ошолор менен жанагы адискөй медиктер менен болгон айырма да дейт. Бул мүмкүн ошол жанагы народный медицина менен дарылап жүргөн киши атагы баягы массаж кылабы, башка кылабы, ал деле дарылап атат кандайдыр бир деңгээлде. Бирок анын жоопкерчилиги башка, анын медициналык билими болбошу мүмкүн, анын ошого жараша мындай жоопкерчилиги башка, анткени ал любитель. А бул деген профессионал адис. Ошон менен айырмасы башка. Бул бир өзгөчөлүк. Демек аларды бирдей кандай десем, бирдей деңгээлде коюу, бирдей аларга шарт коюштун өзү туура эмес деген ойдобуз да. Любитель менен профессионал эки башка. Блогер деген ал бош убактысында мүмкүн ага ошо кысып атат. Бул мындай бир чыгармачылыктын бир түрү да. Журналист үчүн бул кадимкидей эле кесип. Ал ошону иштейт, ошол аркылуу өсөт, ошонун жоопкерчилигин алат, айлык маянасын алат жана башка. Бул ошол кесип менен жөн эле мындай любительский менен аралаштырып койгон туура эмес. Бул бир. Экинчиден, блогер деген көпчүлүк учурда ал бир эле багытта алат да. Мүмкүн жана бьюти блогерлер бар. Алар жалаң эле жанагы сулуулук салондорду, кандай прическалар бар жана башка ошо өзүнө тиешелүү, өзүнө кызыктуу нерселерди гана чагылдырып турат. Ал эми маалыматтык агенттикти алсак, ал бир эле убакта спортту дагы, саясатты дагы, экономиканы дагы, маданиятты дагы баарын толугу менен алып кетип атат. Мунун айырмасы асман менен жердей. Үчүнчүдөн, редакцияныкы, мисалы блогер ал өзү тартып, өзүнө көңүлү жакса, ал ошону тартуулай берет. Ал эми редакцияда кеми дегенде журналист бар, редактор бар.
arasından korrektör de bolşu mümkün. Je bolso dağı tarmaktık dağı redaktör de bolşu mümkün. Ba, video boyunca özünçü, grafika boyunca özünçü, jana başka. Alar 2 je 3 yolu tekşerilip turup anan çıkar. Bunun mınday sapatı da ушул жараша берип аткан маалыматтын тактыгы, далилденгендиги жана башкасы ушул башка деңгээлде болот да. Бая көпчүлүк үчүн мен бардыгындай айта албайм, мүмкүн бая жаңы пайда болуп аткан редакциялар бая алар деле ушул кандайдыр бир мүчүлүксүздүктөр болушу мүмкүн, бирок барып туруп редакцияда ар бир редакцияда ушул ушундай механизмдер иштелип чыгат. Анан аякта жоопкерчилик бар. Бир эле журналист эмес, ошону ошол кол койгон ушул материалды көрсөтө бергиле деген редактор кошол жооп берет. Демек анын жоопкерчилиги башка. Блогер менен салыштырып туура эмес деген ойдо. Анан жана чет элдик жарандар жалпыга маалымдоо каражаттарынын негиздөөчүсү боло албайт деген берене конкреттүү бир медиаларга багытталганбы? Кыргызстандагы. Эми аны конкреттүү бир медиаларга байланганбы, байланган эмес деп мен демилгечилердин атынан айта албайм. Бирок бул деле бир мындай ченемдин мындай зарылчылыгы дагы күнөм да. Себеп дегенде деги эле сөз эркиндиги эмне менен сөз эркиндиги? Бул деген эгерде ар кандай көз караштарды бар бирдей кандай десем массалык маалымат каражаттарынын ээси бир болбош керек да. Мамлекет болобу же кандайдыр бир олигарх болобу же кандайдыр бир эме болгон өлкөдө болгон маалыматтын баарын өз колуна топтоп албаш керек. Мисалы сиздин редакцияңыз өзүнчө маалымат берип атат. Силерден көз карандысыз болгон башка редакция ошол эле маалыматты башкача бериши мүмкүн. Мүмкүн силер байкалган нерселерди чагылдырышы мүмкүн, же болбосо алардын аналитикасы башка болушу мүмкүн. Ошону менен көрөрман, угарман тандаганга мүмкүнчүлүк алат. Мүмкүн аларга силердин көз карашы, силердин подачаңар жагат. Мүмкүн ал башканы тандайт. Ошон менен сөз эркиндиги бул бизди журналисттерди эмес Кыргызстандын жарандарын эркин кылат. Аларга эркин ой жүгүрткөнгө, эркин маалымат алганга мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды түзүп берет. Ошо ал жагынан караганда башка бир мамлекеттин жараны болуп туруп, биякта массалык маалымат каражатты мындай негиздегенге кандай коркунуч бар? Ал биринчиден бизде катталып атат. Кыргызстанда. Демек ал Кыргызстандын шарттары, мыйзамда көрсөтүлгөн шарттарга жооп бериш керек. Мыйзамда көрсөтүлгөн Кыргыз Республикасынын конституциясында, жарандык мыйзамда жана башка мыйзамдарда көрсөтүлгөн чектөөлөргө баш ийиш керек. Ошону менен ал бардыгына тиешелүү талаптарга жооп берет деген ойдомун да. Ал эми жана каржылоо маселесичи, бул жакта мыйзам долбоорунда жаңбасам ушул бир үчүнчү берене деп ошо керек эле ЖМКларды каржылоо боюнча дагы айтылган да. Чет жактан каржылоого тыюу салуу деген чектөө жокпу? Акыркы версиясы айта албайт экен, бирок бул боюнча дагы ошондой эме болгон. Чет өлкөдөн каржыланганга бул менчи бул дагы туура эмес эле демилге. Себеп дегенде мисалы ар бир тармакты алалы, соода түйүндөр болобу же болбосо курулуш жүрүп атат мына Бишкекте, ошол жака инвестицияны тартып келип атышат бизнесмендер колдон келишинче. Ошону менен азыр бүгүнкү күндө дүйнөдө болгон канча мамлекет болсо ар бири ушул приоритеттердин бири деп инвестицияны тартып келди. Ал жагынан медиа тармак дагы эле ошондой инвестицияга муктаж. Эгерде биздин журналисттер ошол баягы Кыргызстандын
video, audio, basma söz, masalık malumat, karajatların önüktürüş için, elderge sapattuğu materiallardı dayardaş için, eğer de alar investisyonu tartıp kele atsa, biz alardı kuattaşımız kerek, kolduğu alışımız kerek. Anı çektegenden eşteke payda tappayız. Oşol gerek, olsa misal oşonu alar, albay alğan karajatlar, ertең биздин кошуна алабыз алып кетет анда. Ошол эле Тажикстан болобу, Өзбекстан болобу, алардын массалык маалымат каражаттарын өнүгөт дагы биздики эски камералар менен, эски микрофондор менен калып калып эле. Кызыксыз болуп, анан ошол биздин көрөрмандар аргасыздан биздикин көрбөй туруп, башка өлкөлөрдүкүн көргөнгө туура келет. Россия болобу, Кытай болобу, башкалардыкы. Эмне үчүн биз инвестицияны тартып келбешибиз керек? Bu adam bir tiyeşirliğinde algılıktuğu job, alalgan job usta. Bu kanday tosun olduk jaratı. Al en neyskisi mıyzam çeğinde oluşu. Kırgızstan'dan mıyzamların çenemlerin buz baş gerek. Boş ol yaşar. Kalgandarı hem al cünele bunday bir gerek yok ile bir hareketler degen oylamda çekti öyle. Анан мына жана төрөгө айтып атпайбы жоопкерчилик тууралуучу. Мына бир жакты каралап алып атат, анан ушуну мындай катаал жоопкерчиликти күчөтүш керек, андай болбош керек, жөнгө салышыбыз керек деп анан жана чуулганды Гүлшат Асылбаеванын мыйзамы иштеп жатпайбы проекттер боюнча. Анын иштешине кандай баа берет элеңиз? Ал тандалма болуп атабы же мыйзам чынында эле ошо жазылганда иштеп атабы? Bu mıyzam özü negizi men yurist katarımda aytayın konsepsiyasının özü tura emes da. Sebep degende жоопкерчилик айтып атабыз. Жоопкерчилик ал бир эле массалык маалымат каражаттарда эмес. Кайсы тармакта болбосун жоопкерчилик болуш керек и бар. Бизде жарандык кодекс бар, кылмыш кодекси бар, административдик кодекс. Ошону менен ошол жерде керектүү укуктук ченемдердин баары камтылган. Ал сен мисалы медиа тармагында ошо бирөөнүн укугун бузуп атсаң, ошону менен сен бошотулуп кетесиң дегенди билдирбейт. Ошондой эле сотко кайрылат дагы тиешелүү чараларды көрүп алат. Керек болсо өзүнө тиешелүү жана компенсациясын өндүрүп алганга деле мүмкүнчүлүк берет. Башка кеп бул жерде ушул жана сиз айткан мыйзамда ал жалган маалыматтан анык эмес маалыматтан коргоо жөнүндө деп аталат ал мыйзам. Бирок ошол жерде анык эмес маалымат деген эмне дегендин түшүнүктүн өзү жок. Анык эмес маалыматтан коргойбуз дейт дагы анык эмес маалымат деген эмне менен өлчөнөт? Кандайынан ошол белгиленет? Ошол жагы жок болуп атат. Анан кантип түшүндүрөсүн? Так түшүндүргөн нерсени ден сен коргойм деп атасың. Бул суун толкунунан коргоп атасыңбы же шамал соккондон биз түшүнүшүбүз керек да. Понятиясын бериш керек. Чуу дегенде ошондон башталыш керек. Тилекке каршы ал жагы жок. Бул бир. Экинчиден ал жерде мындай тең укуктуулук жок. Эгерде сизге жакпай калса, кимдир бирөөнүн массалык маалымат каражатын чыгарган материалы, сиз айтасыз, сен алып салам. Ал алып салбаса, сиз маданият министрлигине кайрыласыз дагы, ал милдеттүү түрдө аны бөгөт коюп салат. А эмне үчүн экинчи тараптын массалык маалымат каражатын пикири суралбайт? Мүмкүн аларда далил бар. Мүмкүн алар эгерде мындай калыс караса далил деп бере алат. Өзүнүн позициясын мына эмнеге таянып биз көрсөтүп атканыбызды билдире алат. Бирок кандай процедура жок болуп атпайбы? Бирөө арызданды эле болду. Массалык маалымат каражаттыкы туура эмес. Аны жабыш керек же алып салгыла же жаап салабыз. Иштетпей коюу. Бул баягы тиги эмеге окшоп атат да эми кыргыздын бир сөзү бар го. Оз кыйшык болсо да байдын уулу сүйлөсүн дегендей эле болуп калды да. Ошол кедейдин уулу эмелер массалык маалымат каражаттары болуп калды да бул ситуация.
Аларга сөз берилбейт. Болбосо сотко кайрыл. Соттон мисалы жалпы баарына журналисттер келе эмес, бардык жаанына. Мейли бизнес, мейли директорчу, сатуучу ортодо талаш чыкса, алар сотко барат дагы, ар бирөөсү мындай өзүнүн позициясын далилдегенге үчүн бол. А эмне үчүн ушул масалдагы каражаттарга жеткенде анан эмне үчүн берилбеш керек? Бул конституциянын ченемдерине туура келбейт. Ал жерде так жазылып турат. Мыйзам жана соттун алдында баары тең укуктуу. А бул жерде тең укуктуулук жок. Нуржи мырза, эми баягы жыйынтыктап айтканда, ЖМКлар тууралуу ушул мыйзам долбоору цензурага жол ачабы, сөз эркиндигин чектөө аракети уланып жатабы деген суроого суроо менен аяктасак мая кесиптеп. Бул эгерде сиз ушул жанагы жаңы демилгеленип аткан мыйзам долбоорун айтып аткан болсоңуз, менимче ал көптөгөн кыйынчылыктарды жаратат. Бул массалык маалымат каражаттары дагы бу дагы мындай кандай десем бир бизнестин бир түрү да. Бизнесте билесиз ар бир кандай десем ар бир кошумча чыгым ал ушу бизнести алсыратат. Ага анын мүмкүнчүлүгүн азайтат. Силерге кошумча дагы бир эмени кошуп атса, мисалы дагы бир кошумча текшерүү же дагы бир кошумча кызматкерди алганга мындай муктаж кылып атса мыйзам долбоору. Демек ал силерге түз мындай өзүңөр функцияларга салына турган акчадан кур калтырып атат. Демек силер азыраак репортаж тартканга туура келет. Силер жанагы 10 материалдын ордуна 5 эле материалды даярдап каласыздар. Ошону менен эфир толбой калат жана башка. Демек ошону менен менчи бул мыйзам долбоору Кыргызстандын медиа тармагына залакасын тийгизет. Эгерде ушул түрүндө кабыл алынган болсо, баарыбыз билебиз. Кайсыл учурда өзгөчө мындай бир пайдасы тийип атат массалык маалымат каражаттарын. Ал дайыма эле мындай керек, дайыма эле мындай өзүнүн функциясын аткарып турат. Бирок өзгөчө мындай кырдаалдарда, мисалы ошол жана ковиддин убагында жалган маалымат тарабасын деп имиштерге ишенип эл паника болуп кетпесин деп массалык маалымат так түшүнүктүү жана мамлекеттик органдар менен иштешип так маалыматты берип чыккан. Тажикстан кошуналарыбыз менен жаңжал болуп кеткенде ал жерден дагы Кыргызстанды агрессор кылып көрсөткөнгө, Кыргызстан ушу жаң ушуну биринчи баштап койду, башка өлкөгө кол салды деген жалган маалыматтарды түгүндөдү. Ошол эле иликтөөчү журналисттердин пайдасы тийди ошол жерден. Жалган маалыматтарды дароо эле текшерип туруп, бул сүрөт Тажикстанда болгон эмес, бул башка өлкөнүкү. Болгондо да бир канча жыл мурдагы сүрөттөрдү алып чыгыптыр. Ошону менен Кыргызстанды жаманатты көрсөтүп атат деп ошондо чоң салым кошту. Эгерде биз ушул мыйзам долбоорун алып туруп, өзүбүздүн массалык маалымат каражаттарын медиа секторду алсыратып алсак, эртең күнү ушундай керектүү учурда биз куралсыз калып калышыбыз мүмкүн. Бул массалык маалымат каражаттары менин оюмча улуттук маалымат каражаттары бул Кыргызстандын коопсуздугуна чоң салым кошуп келатат. Бүгүнкү күндө маалыматтык согуштар деген бул адреси нерсеге айланып калды дүйнө жүзүндө. Ошон үчүн биз өзүбүздүн маалыматтык согуштан уттурбаш үчүн, өзүбүздүн коопсуздугубузду сакташ үчүн, коргош үчүн бизде сөзсүз түрдө күчтүү, ар тараптуу, профессионалдуу, анан ыкчам иштеген массалык маалымат каражаттары журналисттер болуш керек. Бул мыйзам долбоору ушул түрүндө кабыл алынса, ушул жагына чоң минусту жаратат деген ойдо. Чоң залакасын алып берет деп ойлойм. Жалпы Кыргызстан үчүн. Рахмат Нуржи мырза бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн эфирибиз сөз эркиндигин чектөө аракети уланууда жогорку кеңеш ЖМК
тууралуу мыйзам долбоорун талкуулайт деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин коногу журналисттер коомдук бирикмесинин төрагасы Нурдин Дүйшөнбеков мырза болду. Нурдин мырза, ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып талкуу уюштура бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Саламатсыз.